Саламатсыздар бы, эфирде биздин заманнын кишилери берүүсү. Аны мен Мирзат Муканов алпарам. Бүгүнкү биздин студиянын мейманы кыргыз эл артисти, кинорежиссер Артыкбай Сүйүндүков. Студиябызга кош келдиңиз. Рахмат. Адегенде эле төмөнкүдөй суроо берейин. Сиздин бир сөзүңүздү окуп берейинчи. Кинону тамакка салыштырсак, тамактын түрү болушу керек. Кайсы тамакты жешти, кардар өзү тандайт деп айткан экенсиз. А сиздин фильмдер кандай түрүнө кирет? Ошо сөз айткандай эле, ар кандай бар. Бир жанрды жаманбы, же бир жанрды жакшыбы деп айырмай эмес. Комедиялар көп болот па? Комедиянын негизи тартыш кыйын. Ар ким тартылбайт. Негизи кинодо бая менимче ошо бир тамакты, ошо тамакты мыкты жасаган киши жасаш керек. Анан кийин бир күнү тиги тамакты, бир күнү салатты, бир күнү тиги пловту, бир күнү беш бармак, бир күнү тигини баарлыгын андай да болот. Мунун негизи ар бир чыгармачылык адамдын кандай ички мүнөзүнө карата, ички дүйнөсүнө карата, дүйнөгө көз карашына карата, өзүнүн философиясына карата кандайдыр бир жолу бар. Жолу бар. Ошо ички дүйнөсүн кандайдыр бир маселелерди өзүнүн мээсинен, анан жүрөгүнөн өткөзүп, ушуну ойлонуп, мен позициям, көз карашым кандай, мен бул фильмден эмне айткым келет деп өзүнүн тамагын мындай сунуш керек да. А көрүүчүлөргө жагат жаксын деп эмес жагыш керек. Но негизи биринчи өзүнө жагыш керек. Өзүнүн баягы ички муун, ички дүйнөсүн кандайдыр кызыктуу нерсени чыгарса, ал башкага да кызыктуу болот. А жөн эле өзүнө кызык эмес, бирок аябай мындай модный, стили модный, жанры модный, окуясы модный, бая кишини мындай коркуттурган же күлдүртүрган ошого бая ылайыктап тартса, анда же тияк эмес, же бияк эмес болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн көрүүчүлөр өзүнүн адабиятта деле ошондой, адабиятта ошондой классика деген бар, классика адабияты бар, детектив бар, башкалары бар, музыкада да бар, классикалык музыка бар, элдик музыка бар, эстрада бар, барлыгы бар. То есть ар бир адам жалаң эле симфоническая музыка эмес, а бир күнү мүмкүн эмесине карата ошо симфониялык музыканы угат, бир күнү элдик музыканы уккусу келет, бир күнү кичине жеңилирээк, кичине жеңилдеп бошотуп өзүн ар кандай болот. Но негизи баарлыгын ошо эмелерди билиш керек, жактырыш керек. Жактырбаса анда көрбөсүн башкасына анча көңүл бурбайт. Анда сиз жогоруда музыканы айтпадыңызбы? Искусствода азыр бөлүп калышты го баягы элитардык маданият, белгилүү бир чөйрө үчүн тартуулануучу маданияттын түрү депчи. Сиздин кинолоруңузду көбүнчө философиялык деп айтышат киночулар. Демек сиздин фильмдер да ошо элитардык маданиятка киреби анда? Мен эми антип бөлбөйм элитардык деп. Элитардык деп атайын ошо бөлүнүп мына аралашы мен элитный тарабындамын, түшүнүгүм мындай, ыкмаларым мындай. То есть сырткы форма биринчи планга чыгат да ошондо. Окуяга карата, аңгемеге, повестке, ошо чыгарманын эң негизги ою, философиясы эмне, ошого карата жана кинонун тили дагы, ыкмасы дагы, жанры дагы ошого карата ар бир фильмде мүмкүн кичине башка, а именно жалаң эле мен ушинтип тартам деген менимче туура эмес. Андай да фильмдер бар жакшы, андай да режиссерлор бар, мыкты режиссерлор бар, бирок бая бир эме менен мелодия менен, бир форма менен, бир ыкма менен, кандайдыр бир лейтмотив менен такай ар бир ойду ошо менен көрсөткөн мен үчүн мага жакпайт да.
Да, тура мес деген жок мен. Тура мес деген жок. Мындай болот, мындай болуш керек деген чыгармачылыкта вообще болбош керек. Болбош керек. Бирок жана ошо ыкмаларды, ошо стилдерди, ошо жанрларды, адабияттын, кинонун, живописьтин, музыкасын, тарыхын билиш керек режиссер деген. Анан кийин жана билбей туруп, көрбөй туруп, андайдыр өзүнө сиңирбей туруп эле мен могу фильм тарттым, мындай дүйнөдө жок, мындайча айткандай мурда чыгарылган велосипедди мен чыгардым дегендей болот да. Велосипедди билиш керек, миниш керек, бирок кайсы жол менен сен кетесиң, кандай ылдамдык менен кетесиң, ал уже жанагы башка да. Эмне үчүн кино? Эмне үчүн кинону тандадыңыз? Анткени менин билишимче сиз политехти окугансыз э? Эмне үчүн кинону тандадыңыз? Эми мектепти бүткөнчө мен кино дегенде кандайдыр баягы айылдын келип жарым баягы турмушум көбүнчө шаардык болуп калдым баягы кичинекей кезимде болуп. Шаардан баягы физика математикалык мектепти бүткөм. Андайдыр мен эң сегеним баягы максатым инженер болчу. Инженердик эмесин баягы Москвада эң мыкты баамынын деген бар, ошого өтөм, политехникке өтөм. Анан үйдөгүлөр баягы эми жалгыз калдык, сен кетип калсаң тиги бу дегенден биятын политехтин окугам. Анан кандайдыр ушу пайда болуп калды. Пайда болуп калган себебин да билбейм. Биринчиден мүмкүн баягы Раматылык атам комуздун жакшы жетишүү берди. Анан ошонун жанында отуруп, угуп, ошону эметчимин. Бир күнү кинотеатрга барып калсам Бакайдын жайытын көрсөтүп атты. Бакайдын жайытын көрсөтүп атып, анан премьера экен. Төлөмүш Аке, Кадыржан Кыдырәлиев баягы биздин мыкты режиссер, мыкты операторлорубуз ошонун премьерасында бүткөндөн кийин талкуулоо болду да. Анан ошо туш келип калыптыр. Кандай барып калганын билбейм, эсимде жок. Анан бир анда шаарда 90% орус болчу. 10%, 10-15% студенттер менен коскондо кыргыздар болсо да, айылдан келгендер. Анан кандайдыр ошо мага аябай фильм жакты да. Кандайдыр мындай жакшы сиңирдим, ички эмесин, дүйнөсүн түшүндүм. Баягы Бакайдын жайыты, азыркы глобализациянын келип атканы, нюанстарын, философиясын, ачыгы эмес мондай. Анан бирөө айткалды суроо берейин деп, анан да кандайдыр кичине туура эмес суроо бергендей сезилди да мага. Төлөмүш Аке, эмне үчүн ошо кыргыздар ошо айыл эле тартат, эски турмушту тартат, мындай заманбап кинону тартпайсыңарбы, заманбап эмелерди тартпайсыңарбы деп калды. Мен ойлодум, театр вертолет менен учуп келип атат. Азыркы турмуш как раз ошонун баягы чеги болуп атат. Тиги биздин миң жылдын баягы үрп адаттарыбыз, өз ата бабабыздын турмушу, биз өткөнчө баягы чала бала болсо да ошо көрүп калган баягы сиңирип калган турмушубуз бул, ошо жаңылык бул эметип атса, бул эң негизи сырткы формадан дагы азыркы заманбап, а эң негизги ички баягы философиясы, ою, идеясы заманбап болуп атпайбы? Ошого түшүнбөй, то есть сырткы формасын. Ал заманбап дегени шаарда сулуу баягы актерлор, жакшы кийимдер, троллейбус, автобус, кафе. Азыркы ошондой түшүнүктөр бар. Мындай сырткы эме биринчи планга чыгат да, ар жактагы кандайдыр ой экинчи, үчүнчү планда. Мисалы мен музыкада ушу мындай чармаларды жакшы көрөм да, биринчи пландагы анан кээде баягы аккорд менен кайталоо менен экинчи бир мелодия, бир үчүнчү бир мелодия кандайдыр бир кетет да, кайталанып рефрен менен анын аягында баягы финал. Кинодо ошондой болуш керек да. Мына мен супер ресторандамын, супер тиги кандайдыр бийлер болуп атат, тиндей болуп атат. То есть шоу да, шоу, зрелище, ал болуш керек. Ну, такая эле ар бир фильмде ошого кандайдыр көз эметпеш керек да.
кеме поездын негизинде Шамбала деген тасма тартылат деп 18-нчы жылы айтылган, тартылыптыр. Анда наркы келечеги учурда келечеги анын алдыдагы келечеги анын учурда абалы тууралуу айтып берсеңиз кыскачараак. Эми бул фильмди мен уже 25 жылдан бери даярдап жүргөм. Каражат жок болуп анан Түркиядан тартмакпыз. Түркиядан тартканын алдында анда Раматулов Чыңгыз Төрөкулов Бельгияда иштечү. Агиши менен жолугуп, өзүмдү оюмду айткам, бул экранизация эмес, мен оюм. Экранизация деген баягы окуяны кандайдыр толук киного көрсөтүү. Андай ошо повесттин негизинде, орусча айтканда по мотивам. То есть кандайдыр башка ойлорду киргизем, башка бир эмелер, окуялар өзгөрөт дегенде мындай хорошо, айтып берчү деп анан айтып бергенден кабыл алам. Давай, дези. Анан айттым, ушундай азыр бияктан фильм тартылган, бияктан бербет коюшту, Түркиядан сүйлөшүп атабыз дегенде Түркияга бардык. Түркияга баргандан кийин ал бая продюсерден биринчи взносун алган, даярдана баштадык, түрк вариантын болот деп. А негизи өзүм бая кыргыз вариантын тартайын дегенде бир мүмкүнчүлүк жок болгондон айла жок. Анан даярдана баштаган дейин биздин продюсердин бир кризис болуп, бир эме болуп калды каражат жактан. 2008 жылы да экинчи кризис болду. Бири ошо туш келип калды да, токтоп калды. Токтоп калып эмеси да бар. Айтматов Манас университетине келип, ушундай Түркияда ак кеме даярданып атат, тартылган жатат деген эмеси келип айтып кеткенбиз да. Мындайча айтканда ошо агишинин кандайдыр батасын алып уже баштаганды. Анан жанагыдай токтоп калды. Токтоп калгандан кийин мурда жылы Кудай жалгап 90 жылды болгондон кийин ошо сценарийди бердим. Кабыл алынды. Өкмөт каражат берди. Анда азыркы президентибиз премьер-министр болчу. Ошонун көзөмөлүндө комиссиянын колу коюлуп фильм тартыла баштады. Бизде бир кичине мындай түшүнбөстүк бар да, коомдо, министрликте, өкмөттө ар бир фильм башталарда кичине алдын ала чоң бир проекттер болгондо, чоң бир эмелер болгондо алдын ала ошону даярдаса. Баягы чукул болуп калганда ал баягы сапатына зыян болот да, убакыт азына болуп калат. Бул жерде кичине ошондой болуп калды да, жай кетип баратат. Уже даярдаганча сценарийди баягы кыргыз вариантын өткөргөнчө жазган эме жерди тандаганча, актерлор тандаганча жай кетип калды. Жай кетип анан кийин августтун аягында күзүндө тарттык. Баягы билгизбейдин жайдын эмесин көрсөтүп тарттык. Баягы мына-мына күн коркунуч болуп кар жайт, мынаны гана кар жайт. Ошо бүтөр самат ошо бүттүк, кеттик тарткан жерден. Түнү менен кар жаап калды. Буюрса тарттык. Азыр фильм даяр. Эми баягы ар бир фильмдин шарты бар да. Бул дүйнөлүк процесс. Бир жыл, бир жарым жыл, эки жыл дүйнөдө фестивалдарга жиберилет фильм. Бул ошо Кыргызстандын фильми Айтматовдун негизинде тартылган эме фильм. Ошону кандайдыр ага фильм фестивалдарга жиберерде ал фильм шарты бар да ошондой. Кинотеатрда көрсөтүлүш бериш керек, телевидениядан үзүндү болсо да көрсөтүлбөш керек. Только биринчи же эч жерде көрсөтүлбөгөн ошондой шарт. Ошо менен азыр биз ошо 20-нчы жылдан баштап ошо фестивалдын жолуна кирип атабыз. Ошо бир жыл, бир жарым жыл. Демек фестивалдарга катышып, андан кийин анан биз көрөт экенбиз. Эми баягы өкмөткө алар баягы заказчикти. Өкмөткө мындай өзүнчө көрсөтүү уюштурабыз биз. Көрүшөт, жакын көрүштө жакында көрөт. Анан баягы жайындагы, күзүндөгү кандайдыр премьерасын кылабыз, бир жолу көрсөтүп. Но анда коркунучу бар, анткени азыр технология күчтүү да. Соткага тартып алды, интернетке эметкенден кийин бүттү, фильм өлдү. Фильм көрсөтүлбөй калат эч жерде, уже кабыл албайт да.
Ошон үчүн азыр кичине кармап атабыз фильмди. Мындан 8 жыл мурда массалык маданият деп айтып атпайбыз, ошого кантип туруштук берүү керек деп айтып келип, төмөнкү деп айтып турсуз, окуп берейин. Кыргыз маданиятын өзүбүздүн баалуулуктарыбызды тасмаларда көбүрөөк чагылдырышыбыз керек. Басып өткөн тарыхыбызды эч качан унутпашыбыз керек деп айтканыңыз бар экен. Айрымдар сиздин кесиптештериңизге нааразы болуп жүрүшөт да. Кыргыздын кемчилигин, уяттуу жерлерин тартып, аны тасмага кошуп коюп, анан фестивалдарда баягы байгелүү орундарды алганына сүйүнүп жүрөт, тескерисинче кыргыздын жакшы жактарын көрсөтсө болот эле депчи. Буга сиздин комментарий. Менчи жалпы айтканда кыргыздын үрп адаттарын, биздин маданиятыбызды, биздин бай атабабыздын жашаган жолун, өмүрүн мындай жакшы түрдө кичине мындай сөз тийбестиктин тийбегендей болгондой болуп тартыш керек да. Анткени кинонун күчү бул чоң күч. Ооба. Чоң күч бул фильмди дүйнөнүн жер жүзүндө баардык жеринде көрүшөт. Кино аркылуу ушундай эл бар экен, ушундай мамлекет бар экен, өңдөрү ушундай экен, кийимдери ушундай экен, адаттары, үрп адаттары ушундай экен, сүйлөгөндөрү ушундай экен, музыкасы ушундай экен деп ошодон түзөт. Анткени азыр биле атпайбыз, Кыргызстан дегенде билишпейт, эмне деген Кыргызстан. Анын үстүнө стан дегенде мындай дагы негативный чыгат. Ошон үчүн биз кинонун күчүн колдонуп, жер жүзүнө өзүбүздүн баягы ким экенибизди көрсөтүш керек. Мына бизде азыр дүйнөдө Айтматов дегенде билишет. Айтматовдун аркасынан тиги кыргыздарды билет, Кыргызстанды билет. Кино да күчтүү. Кино телевизиядан бир каналдан кеткенде дүйнөгө анча эмесин көрсөтүп атат. Биздин өкмөт менимче дагы чоң маани бербей атат бул киного. Мына мисалы азыр Россияда баягы постсоветтик республикалар баарлыгы бир жол менен келбедиби? Баарлыгы түшүндү. Эмне экен бул? Биринчиден реклама, Кыргызстандын рекламасы керек болсо. Туристтин жанында реклама, культурнун жанында реклама, адабият, табият жанында реклама. Мына ушундай жерлер бар экен, белгилүү. Бул экинчи скрыт реклама болот да. Скрыт реклама деп коет. Азыр Россияда Путин 4-5 указ чыгарды. Биринчиден жана окуу жай ГИКе 10-15 миллиард сом берди. Бүт технический базаны эметти, мугалимдердин шарттарын көбөйттү. Экинчиден анимация студиясы, мультфильм студия, мультфильм белгилүү баягы Ну погоди тигилердин баарын чыгарган иштеп алган да. Түшүндү. Бул мультфильм балдардын эмеси, баарлыгы англичанын эмесине англосакстардын мындайча батыштын маданиятын өтүп кетип атпайбы? А балдар өзүнүн тилин мультфильм менен эмес, а бүт эле Диснейдин фильмдерин көрө баштады. Аны бүт реконструкция кылды азыр. Экинчиден ЦСДФ деген Центральная студия документальных фильмов ада жагылып калган. Аны азыр реанимация кылып атат. Бүт жаңындан. Анткени даректүү фильмдин күчү кандай экен, мына азыр Израилге барып да айтып атпайбы? Мына бүт экинчи дүйнөлүк согуштун эмесин бурмалап даректүү фильмдер менен, сөздөр менен, эмелер менен бурмалап атат. Значит, даректүү фильмдерди чыгарып, мына азыр фотодокументти архивден алып барып, фильмдер тарттырып атат. Анан кийин прокат өлгөн да, прокат бүт американ фильми, Голливуд басып алган, бул жер жүзүнүн баарын басып алган. Бүт мындай чоң дүйнө эме мамлекеттер, Франция, Англия, Германия, мындай эме бар да, Италия, Япония, мындай чоң мамлекеттер. Тигин басымдык болсо дагы, ошодон көп каражат түшкөнүн өзүнүн баягы улуттук кинематографияны жумшайт. Помимо өзүнүн бюджетинен да берет, тигинин да ошол жака жумшайт. Ошон үчүн кандайдыр азыр Путин да мындай Путиндин артында Россиянын эмеси да прокат
барлығы кинотеатрлар толон токой, мин деген кинотеатрлар, барлығы ресторан, кафе, бірдеміз әмелді супермаркет болып қалған. Азыр барлығын алып отады. Анан кейін чечім шығарды. Ар бір районы, центрді, кішінекей шарды барлығында жоқтен бір кинотеатр. Азыр, төрт жыл өтті, Россия, Европада ең чоң прокатный мамлекет болып қалды. То есть өзін Россияның фильмдерін, чоң фильмдер шығарады. Қаражат беріп отады, бюджет беріп отады. То есть бұл идеология біріншіден. Екіншіден қаражат ақша. Үшіншіден мамлекеттің рекламасы. А бізді кішінегі ақшаны беріп қойып, Война и мир дегенді. А бізде мысалы азыр киностудияның ақуалы аябай ауыр. Мұрдағы әдістер бүт кетіп қалды. Анткені ақша төлесе, өзінің өзіне баға алмаса, жаңалар келбейді. Анткені бұл ақшаға ешкім келбейді. Азыр ол ұшуға қарабай, азыр қырғыз фильм, қырғыз киносы жасап жатады. Қырғыздың локомотиві болып жатады. Локомотив емес, азыр постсоветский пространствода барлығы айтады. Қырғыздың киносы азыр бірінші орында. Қысқа метражды жас мұндағы, бұрдағы мұнда. Анда жоғарғыдан ұлан мұндай сұрай беренші. Сіз қандай ойлайсыз? Кино тарамағы мамлекет тарауынан сөзсіз түрде көзөмөлдөнүш керек пе? Мысалы, сіз іштеп қалған совет дорында ақшаны берші, бирок киноға мамлекет келгиш алчу да. Оны кошосуң, оны алып саласың жарабайт деп. Буга сиздин көз карашыңыз. Бирок учурда айрымдар буга каршы, цензура деп чыгып атышпай. Ушул эки маселеге сиздин көз карашыңыз. Совет доору баягы кыргыз маданиятына эң жакшы доору болгон. Анткени өкмөттө дагы ошону түшүнгөн, ошону билген адамдар турганда каражатты келип, мисалы Турдукон Сувалиевич ар бир фильмди директив фильм болобу, оюн фильм болобу биринчи вариантын көрүп кетчү. Азыр Назарбаев ошентет. Ошенткен да? Черновой вариантын көрөт. Ар бир теманы эметет, контролду кармайт да. Анткени бул чоң нерсе. Экинчиден өкмөт ошол каражаттар менен биз азыр кыргызстан өңүн, кыргызстан маданиятын, кыргызстан кандайдыр ички философиясын, кыргызстан музыкасын биз алтын фон кылып миң жылга калтырдык. Мисалы 200 жыл мурда кыргыз кандай жашаган экен видео жок, кино жок. А ошондо жөнөкөй эле бир камера болсо канча улуу биздин мыкты манасчыларды тартып калмакпыз, коомчуларды тартып калмакпыз, ырчыларды тартып калмакпыз, жашаган жерин, акыбалын тартып калмакпыз. Баарлыгы алтын фон жөн эле тартып койгондо. Азыр кино ошону калды. Экинчиден чоң мамлекеттер каражат берип атат. А кичинекей каражат, кичинекей мамлекет менинче 10 эсе көп каражат бериш керек. Анткени кичинекей мамлекеттер, кичинекей улуттардын эмеси акыбалы оор азыр, кыйын. Глобализация деп атабыз, глобализация болгондон кийин биз тилибизди сактап калабызбы, сактап калбайбызбы, маданиятты сактап калабызбы, сакталып калбайбызбы. Мурда кишинин коркунучу бар эле, орусча сүйлөп барлыбыз, мен деле орустун арасында өсүп, а келечекте биз баарыбыз англисче сүйлөшүп калабызбы, кыргыз тили кереги жок деп. Ким билет 4-5 мөөндөн кийин кандай акыбал болот? Ошон үчүн өкмөт бериш керек, цензура деп атабыз. Цензурада мына мисалы мындай болду тарыхта. Постсоветский республикаларда цензураны алып койгондон кийин бир да фильм мыкты фильм чыккан жок. Не тартсаң тарта бер. Эми кимди тартсаң өзүң билесиң. Бир да мыкты фильм чыгарган жок. Мындай тамаша болуп калганда пошла по экрану сплошная чернуха, жамандаган и порнуха. То есть мына мен ушуну айта алам, мен ушуну критика кыла алам, мен ушуну көрсөтө алам, ачык сахналарды көрсөтө алам, түйүнү көрсөтө алам, мына карагылачы кандай мен кыйын экенмин деп. Ал
сырткы формасы. Бу рекламный спекулятивный форма акча тапмай үчүн элди көрүүчүлөр тартмай үчүн. А жанагыдай негизги фильмдер тартылбай калды. Анын себеп частный продюсерлер. Продюсерлер мыкты жанагыдай ой фильмдерге, философ фильмдерге акча бербейт, муну эл көрбөйт. А комедия болсо, же жанагыдай бир блокбастер болсо, же жанагыдай эл күлө турган, бара турган фильм болсо, то есть бул коркунуч да. Ошо көрүүчүлөр көрүш керек, көрүүчүлөр этмелей ыйлап калыш керек, көрүүчүлөр же күлүп калыш керек жатып, ой укмуш ойноп турган, эч баатты тигине бир сокто эле, тигин семетти анан имам деп тигин тиминтти. Биз баягы ортосунда ниже плинтуса отуруп калабыз. Ошолордун деңгээлин түшүп калабыз. Мындайча айткандай, базардын деңгээлин түшүп калабыз да. А коммерческий фильмдер болуш керек. Болуш керек. Алар өзүнчө турмушу бар. Алардын да жакшы фильми чыгып атат. И жакшы бир платформа, фундамент болушу мүмкүн. А бирок өкмөт кандайдыр бул чоң эме. Нерсе, муну караш керек. Анда сиздердин убактагы ошо агай эжелер айтышат, биз кыргыз фильмде, азыр сиз абалын айтып кетпедиңизби? Алгач жөнөкөй жумушчу болуп, анан ассистент болуп, анан кыска метраждуу фильмге катышып, анан аны тарткандан кийин толук метраждуу фильмге өтчү экенсиздер. Азыр колуна камера кармап алып, каалаган киши фильм тартып атпайбы? Сиз жогоруда да айтпадыңызбы, баягы коммерциялык багытта депчи? Биз ошолордун сапатына көңүл бурбай, эми эл тандап алат да, кайсыны көрүштү, кайсыны көрбөштү деп жайына коюп коюп атып, элдин табитин түшүрүп алган жокпузбу? Түшүрдүк. Бирок бул жерден биз эчтеме ала албайбыз. Анткени турмуш ушундай болуп атпайбы? Сен акчаң бар, эмне болсоң ошо аласың. Бул дагы бир чети жакшы, ошо акчаны башка бир жаман нерсеге баягы коротпой, киного деп кызыгып эметкени жакшы. Арасынан актерлор чыгат, актрисалар чыгат, операторлор кийин, бирок окуш керек да. Ана ошо бир тартып алып эле мен мыктымын деп эле түшүнгөндөрү да бар. Баягы өзүн өзү баягы өстүрүп окуп, жанталашып, биз баягы кино университетти бүтүп да, туура айтып атасыңар. Ошондо дагы кичинекей фильмден баштаганбыз, даректүү фильмден баштаганбыз, анын алдында ассистент болуп иштегенбиз. Мурда да иштегенбиз, анан кийин да иштегенбиз. То есть мындай даярдык болгон да. Анан кийин чу дегенде эле мен акчам бар, мен эмне кылсам ошо кылам деген. Анан кийин жана цензураны айтпай калдык, ошого кайра келдиңиз. Цензура болуш керек. Цензура, акылдуу цензура болуш керек. Цензура жанагыдай эме. Цензура деген мындай кээде аша чапчы совет орунда. Но бирок цензурада отурган баягы көркөм кеңеште мыкты жазуучулар Айтматов баш болуп, көркөм кеңеште Айтматов баш болуп, Ашым Жакыпбек, мыкты жазуучулар, мыкты ким режиссерлор бүт отурчу, отуруп жөн эле мындай жамандабай, акылын айтчу, жардам берчи, кандайдыр бир колдочу, анан оңдотчу, тигинчи, то есть жакшы эмени чыгарганга көмөк берчи, жардам берчи да. Жанагыдай эмелерди кандайдыр бир элеш керек да, элек болуш керек. Баягы эмени буудай дээлегенде тыпындысы да чыгып калат да, ал өтпөйт ар жакта. Өз өтпөш керек, тияка таза ун түшүш керек. Айтыш керек, мамындай болбойт мун. Менчи бул эме рычаг бар. Маданият министрлигинде кино департаменти бар. Бирок ошону кандайдыр кишине катуураак колдонуш керекпи? Өтө эле жанагыдай бир ачык бирдемелерди, бир күлкү чыгарыш үчүн же бир эме кичине эметип баратат да, арасында мен жамандаган жокмун, арасында фильмдер бар, мен колдонгон эмес. Но кандайдыр жолго салыш керек, жардам бериш керек аларга, бирок алар өздөрү аракет кылыш керек да, өздөрү аракет кылбай атпайбы? А мен тартып алдым, болду, мен акча тапмай да. Акчаны ар кандай да, анда жанагыдай чернуха, күлкүлүү, порнуханы эле эртең бурчат алып койсо, жанагыдай беспредел болуп кетет. Өкмөттө рычаг болуш керек, цензура болуш керек. Бирок жанагыдай цензура мындай жакшы багытка кандайдыр жакшы багытты жолду көрсөтүп жардам берген цензура.
сырткан жоорда эфирден сырткарда сүйлөшпөдүкпү? Кайчылаш жол кандай шартта тартылган көрүүчүлөр билет? Ушул нуктада аялай дилөө бороондо. Андан кийинки Күч фильми көптөгөн фестивалдарда жеңиш аталды. Ал деле кандай шартта тартылганы көрүнүп турат. Ал турай көчкү жүрүп келгени. Анан жоорда айтып атасыз, Шамбала тартылганда да күзүн күнү тартсак дагы биз тартып төр замат кар жаады, бирок карга илинбей калдык депчи. Негизи сиздин ошол фильмдердин алай дилөө бороондо ызгар суукта тартылып калышы бул жөн эле дал келүүчүлүкпү? Эми кандайдыр сценарийге карата, сценарийин мазмуну, өзүнүн баягы идеясы, максаты болот да. Бирөөсү көлдө жайында тартылат, бирөөсү тоодо жайлоодо тартылат. Жайлоодо болгондон кийин жай болуш керек, жылуу болуш керек, коостук болуш керек. Анан баягы каармандын ички дүйнөсүн, кандайдыр бир оор бир ойлор же бир тагдыр болгон эмелерди кандайдыр көрсөтсө, сырткы шарттар да кичине оорураак болуш керек да. Анан кийин баарыгы жайнап жатса эмес жатат, кандайдыр дал келбейт да бири бирине. Ошого карата баягы натура деп коет, локация ошол даярды эметет. Кайчылаш жол деле ошондой, оордукта жаш бала келинчеги менен тоого барып чабан болуп кыйынчылыкты көрүп, анан кийин ошол фильм мындайча айтканда азыр аябай актуальный. Адамдын бая ички психологиясы, бая руханияты бузулуп, кандайдыр материальный средага, артынан материалдык бир дүйнөгө киргени бул азыр масса болуп кетти. Анда азыраак болчу да. Ошондо совет доору болчу, биринчи көрсөтүлүш. Ошондо мисалы биздин жетекчилерибиз, Кыргызстандын жетекчилерибиз, президент, премьер-министр баарлыгы келип көрүп, кандайдыр жакшы сөз айткан, бирок дегенде сиз бул фильмди тарттыңыз, бул жаш муун муну көрүп чабандыкка барбайт го. Ушул бир кандайдыр өрнөк катары биз ошонун артынан баарлыгы масса ошол жака кете турган фильм, мен айттым анда башка фильм болот. Анан кийин мейли анда, бирок барылып туруп көрсөткүлөчү деди чабандарга, райондорго. Анан ошондо биздин баягы Госкинонун жетекчиси менен Шашен Субалиевич менен көлгө бардык, түпкө бардык, башка жерлерге бардык, көрсөттүк. Көрсөтсөк чабандар ошол жерде баягы ишчилер, колхозчулар айтышпады. Эң туура дагы мындан да эме жаман азыр шарт болуп атат. То есть биз баягы коомдун эң башкы бузулушу Растымбай перестройка уже мына-мына перестройка башталып аткан. Мындай ичине кире элек болчу да. То есть ошонун өзөгүн көрсөтүп кеттик да. Азыр ошол баягы ачык и каармандык болуп калды. Мен акчаны кандай табам? Эң негизги акчам бар. Акчам бар болсо эмне кылсам ошо кылам. Баарлыгы эметип, баарлыгы мындайча керек болсо сатып алам деген кандайдыр жаш муун да ошого эметип атат азыр. Бул азыр окуп кыйналып эмне кереги бар? Дипломду мен сатып алам, атам бар, туугандарым бар, мен театрда иштейм, театрдогу мугалимде иштейм. Ушундай бир нерселер азыр то есть руханият менен кандайдыр материалдык турмуш материалдык жагы эметип баратат да. Ошон үчүн коркунуч бар. Кичинекей эл биз ошо баягы өзүбүздүн баягы руханиятыбызды, маданиятыбызды акчанын артынан чуркап жоготуп алабызбы, жоготуп албайбызбы? Мына азыр канча таланттуу балдар бар, маданиятка барбайт. Канча таланттарыбыз кетип атат. Анткени ата энеси өзү да айтат: эй балам, сен тияка барсаң ачык болосуң, өзүң эмес тиги үй бүлөңдү бага албайсың, үй бүлөң эмес өзүңдү бага албайсың. Анан көрөт, кээ бирлер келет бир жыл, жарым жыл, анан кийин жанагы базарга барат, сатуучу болуп же бир эме кетет, же гастарбайтер болуп кетет. То есть биз келечекте биз кандайдыр мүмкүн чоң манасчылардан, комузчулардан, мырчылардан
деп қол жуып отырып ұстын. Сіз өзіңізмен іштесіп қалған кинорежиссерлерден кімді балайсыз? Береке фамилияны айтып көрмейсіз бе? Қырғыз кинодан ба? Ауа. Емі мұнда жалпы айтқанда қырғыз киносының бүт режиссерлеріне мұнда орден беріп кетті, осындай шартта кетпей, Советтер Союзында дағы басқа республикалардан келгендер таңғалды. Фильмдерін көріп біз тоқтанамыз, келгенде осындай шартты істеп тұрмайсыңдар. Сіздерге әркім-әрге орден беріп кетті да. Мен де азыр осындай мүмкін. Осының үшін бүтін біздің қырғыз режиссерлер осындай шартта мықты фильмді, дүниеге белгілі фильмдерді шығарып отқан, бұл просто қармандық. Кейінгі сұраулар анкета түрінде болады, бір екі сөзменен жауап беруге әрекет қылсаңыз. Сіз жақтырған фильм? Андамды айта алмаймын, 5-6-10 фильм бар. Тігін айтсам, тігітті фильм тарын қалауы, режиссер тарын қалауы жоқ болса дағы. Негізгі бая фильмдегі оқияны ашық бербей, ішкі дүниені бергенге әрекет қыламын да. Оқшон фильмдер бая ішкі ал қиын ішкі дүниені. Анан кейін бая сыртқы бая реклама емес, мына мен мындай фильм тарттым, қарағылашы. Өз қандайдыр бая шифр белгімен, тамғаменен, ребусменен фильмді көріп, кішіне ойланып, а бұл не үшін мындай әметті? Музыканы, жақсы музыканы ұққанды дәлі біз әрін айтып бербейді. Сөзі жоқ болсын, мысалы, симфонистік музыка. Аны қайра-қайра оға ұсты. Бір шартта басқаша қаулы ала ұсты, бір шартта басқаша көңілі ала ұсты. Осында фильмдер меніңше мұқты. Сіз жақтырған мұрзалардағы сапат? Еркектік. Еркектікі барлығы кіретті. Түсінікті. Айымдардағы сіз жақтырған сапат ше? Тазалық, сұлулық. Сіз көп қолданған жақтырған сөз бар бұл? Болса қайсы сөз? Білбейді көмен. Жақтырбаған сөз бар? Мұндай бір сөзім жоқ. Жақтырбаған сөз де жоқ, әдемек? Жақтырбаған да жоқ. Емі арғандай шарттарғандай олды. Сіздің негізгі кемшілігіңіз деп қайсы сапатыңызды есептейсіз? Кемшіліктерім көп. Ойлап тұрған әмені ашық айталбайым, жоқ тура. Қандайдыр өзімді, өзімді позитивтерді айталбайым. Мүмкін ал кемшілігі еместір. Менімше кемшілігі емес. Сіз қандай жерде жашағыңыз келеді? Өзім жерімді. Жашуда бардығынан әмені көкініз? Мен, мысалы, әзір өкінбейм. Бұндай пікірін білдірген қырғыз ел артисті, кинорежиссер Артықбай Сүйіндіков болды. Атайын уақыт бөліп, сұрауларыңызға жауап бергеніңіз үшін рахмет білдіреміз. Рахмет, рахмет сіздерге шақырамыз. Әлем біз телекөрушілерменен қоштасамыз, қайрадан амандықта көрісеміз.